Акыркы күндөрү Альфа Телекомдун сатылбай калышы, Манас аэропорту саттыкка коюлат деген сөздөр. Максим Бакиевке тиешелүү жер тилкелердин текейден арзан сатылышы тууралуу коомчулукта түрдүү сын пикирлер айтылып жатат. Мындан улам айрым депутаттар суроолорго толук жооп алуу үчүн өкмөттөгү биринчи адамдардын келүүсүн талап кылышты. Бүгүн саат 2:00 өкмөттүк күн болот. Ошо өкмөттүк күнгө аппаратка эме берип коесуз, задание берип койсоңуз, биринчи лицелор келсин деп. Чакырылгандардан өкмөттөн. А бирок жогорку кеңешке өкмөт башчы Сапар Исаков менен биринчи вице-премьер-министр Аскарбек Шадиев келбей койду. Жыйында өкмөттүн экономика жаатын тескеген вице-премьер-министр Толкунбек Абдыгулов доклад жасады. Ал мамлекеттин карамагында ишканалардын ишин жандандыруу, алардын санын оптималдаштыруу чаралары көрүлүп жатканын айтып, жылдык кирешесине токтолду. Ошол жылдын 30-чу ноябрына 124 миллион 800 миң сом келип түшкөн. 2018 жылга болгон 367 миллион сомду түзөт. Демейде өкмөттүк саат өткөндө жыйындар залына депутаттар жыктолуп суроолорун узатышып, жада калса жыйынын кечки саат 8:00 чейин улантышчу. Бирок бул жыйында депутаттардын жарымынан көбү жок болду. Эл өкүлдөрүнө караганда өкмөттөн келген кишилер көп болду. Байпакбаев, Экмат Журакбаевич, депутат, сөз. Жок. Жок экен. Кийинки депутат Мананов Илхам Абдуркакарович. Жок экен. Депутаттардын жыйынга аз катышкандыгынын дагы бир себеби бар окшойт. Мурда өкмөткө суроосу бар депутаттар заматта жазылып, каалаган суроосун берүүгө шарт болсо, эми андай эмес экен. Суроо берүү үчүн алдын ала жазылыш керек экен. 2 мүнөттөн ашпаган суроого убакыт берсеңиз, ошо мойдон табло менен кетебиз, урматтуу депутаттар. Регламент боюнча өкмөттүк күндө 5 күн мурун кат түзүндө өкмөткө суроо кетет депутаттардан. Ошентип жыйында көпчүлүк эл өкүлдөрү маалымат алуу укугунан ажырап калды. Айрым депутаттар ортоңку микрофонго чыгып суроо берейин деди эле, төрага регламентке таянып өкмөттү арачылап калды. Урматтуу депутаттар, бири-бирибизди сыйласак, процедурный маселе менен чыгып сунуштарды бериңиздер. А ортого чыгып суроо берип дагы мууга жооп бер десеңиздер, мен анда микрофонуңуздарды өчүрөмүн. 2 саатка созулган жыйында баштагыдай өкмөттүн ишмердүүлүгүн сындап алган оппозициянын дымагы билинген жок. Депутаттардын суроолоруна жооп берип жаткан мамлекеттик мүлктү башкаруу фондусунун төрага орун басары 99 ишкана менен иш жүрүп жатканын айтты. Азыркы күндө мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду ошол 99 ишкана менен мамлекеттик ишкана менен иш алып барып жатабыз. Анын ичинен 44-ү кирешелүү, 20-сы кирешеге чыкпай жатат жана 35-и баягы сиз айткан рентабелдүү эмес мамлекеттик ишканалар. Бул боюнча өкмөттүн токтому кабыл алынган, ведомстволор аралык комиссия түзүлүп, бүт ар бир ишкана боюнча анализ кылып чыккандан кийин ошол 35 рентабелдүү эмес мамлекеттик ишканалардын правовой статусун чечүү боюнча же аларды кошуп, объединять этип, же болбосо ликвидировать этип, же болбосо менчиктештирүүгө чыгарса болот. Өкмөт мамлекеттик мүлктөрдү башкаруу усулу жылдагыдан жакшырып жатканын айтты. Айрым депутаттар өкмөт берген жооп менен эсептөө палатасынын жообу дал келбей калгандыгын билдирди. Мисал үчүн, счетная палата провела анализ реестра договоров аренды госимущества, и были выявлены несоответствия реальной суммы с арендной, были занижены в 10 раз. Ну, это надо, мне кажется, и еще там проводится много примеров, где нарушение закона, преступление, можно сказать. Мен ушул токтомго бир сунуш керек элем. Мы должны дать поручение, наверное, Генеральной прокуратуре дать правовую оценку вот этим действиям либо бездействиям по всем фактам, которые приведены в решении комитета. Мен ушундай сунуш берем. Мында сырткары эл арасында сөз болуп жаткан. Манас эл аралык аэропорту сатылат деген маалымат туура эместиги, башка ыкмалар менен анын ишмердүүлүгүн арттыруу боюнча пландар түзүлүп жаткандыгы айтылды. Депутаттар өкмөттүн маалыматын канааттандырарлык деп баалап, бир канча протоколдук тапшырмаларды беришти.